Uçur Masresi programması menen studiyada Kanaki Bozgunova salamatsızdarba. Bul çıkarılışıbızda biz kamsızdandıruu tuuralu kenen maalımat berildi atabız. Taptap aytkanda kamsızdandıruu degen эмне? Ал биздин жарандардын жашоо турмушу үчүн канчалык маанилүү жана башка суроолорду бүгүнкү берүүбүздө талкуулайбыз. Ал үчүн биздин студиябызга мамлекеттик камсыздандыруу буюмунун уюштуруу жана коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн башчысы Нурсултан Чекиров келди. Ошондой эле жарандык активист Жылдызбек Турганов, экономист Атлет Маматов бар. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келдиңиздер. Алгач сөздү азыр коомчулукта өтө маанилүү, жакында эле жыл башынан күчүнө кирип, бирок кайра артка жылдырылды ОСАГО мыйзамы тууралуу. Бул демирге бир канча жылдан бери айтылып, быйыл күчүнө кирип атты эле, бирок эмне себеп болду артка жылдырууга? Эми ал себепти артка мыйзам өзү баяктан так белгилеп кетсек да, элдин баары айтып атат, мыйзам жылды, мыйзамды отмена кылды депчи. Эч кандай мыйзам жылган жок. Мыйзам отмена болгон жок, убактысы да жылган жок мыйзамдын. Мыйзам кандай күчүнө кирсе, ошол күчүндө турат. Бул жерден белгилей кетүүчү нерсе, бияктан жана 1-апрелге чейин камсыздандырыш керек. 1-апрелден кийин штраф болот деп атпайбы. Ошол штрафтын гана мөөнөтү белгисиз мөөнөткө жылды да. Бүгүнкү күндө келип ушул камсыздандыруу компанияларынан камсыздандырып койгон жарандарыбыз ОСАГО боюнча. Биз камсыздандыруу компаниялары толук жоопкерчиликти алабыз. Эртеңки күнү алар ушундай кырсыкка туш келип калса, биз сөзсүз түрдө аларга жардамды беребиз да. Бияктан мыйзам иштеп атат. Мыйзамда эч кандай маселе жок. Ушул штрафтын гана мөөнөтү белгисиз мөөнөткө жылды. Бүгүнкү күндө ушундай. Милдеттүү түрдө. Милдеттүү түрдө. Негизи бул ОСАГО деп айтылганы мындай да, жарандык укуктук жоопкерчиликти камсыздандырат да. Мисалы адам, ар бир адам жолдон кетип баратып кырсыкка учурап калса, бирөөнү сүзүп алса, ал адам күнөөлүү да, жоопкерчилик керек. Ошол жердеги келтирилген тиги үчүнчү машинадагы чыгым тартат, ичинде отурган адамдар жабыркайт. Ошонун баарын өзүнүн чөнтөгүнөн төлөп бериш керек, туурабы? Ар бир эле айдоочунун андай мүмкүнчүлүгү жок да. Адам жаны дагы ийдип кетип атпайбы, адам өлүмү дагы коштолуп атат да. Ошол учурда мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы болобу же жеке компания болобу, каяктан камсыздандырса, ошолор келип ошол үчүнчү жака келген чыгымдын ордун толтуруп берет да. Баягы адамдар өз убагында дарыланат, өз убагында баягы бардык чыгымдарын ордуна толтурат деген сөз да. Бул ушул жарандарга каратылган, жарандарга пайдасы тие турган мыйзам күчүнө кирди. Ал эми эл болсо түшүнбөйт атат да, бул налог экен, анан чогултуп атат. Анан деп эч кандай налог эмес, муну мамлекет албайт, муну бардык частный компаниялар ишке ашырат. Бул дүйнөлүк практика, бул нормалдуу нерсе, мындан корко турган эч нерсе жок. Ошол 2015 жылы Жылдызбек мырза мыйзам кабыл алынган, бирок күчүнө кире элек болчу да. Эмне себептен ушул мындай чочулайбыз да, ушул милдеттүү камсыздандыруудан же биздин бул элдин социалдык экономикалык абалына эле байланыштуубу же башка дагы жагдайлар барбы? Сиз туура айттыңыз да, мен бир нерсени белгилеп кетейинчи. Азыркы күндө Кыргызстандын жарандарынын ишеним барбы деген сөз болуш керек. Мына бир мисал, азыр элден кооптонуп аткан нерсеси дагы жеке курулуш компанияларына элдер ишеним берип алып, жеке ошолор мамлекеттик эмес берип алып канча деген сыздап атпайбы? Ошол эле дин жөнүндө жүргөн Ихлас жана башка компанияларда туруп атпайбы? Анан ошол эле мисалын айтып кете турган болсо, муну айтып атат, бул кагаз жүзүндө жакшы, ушундай болуш керек. Андай болбойт Кыргызстанда. Кана, мен мына ушу камсыздандыруу өкүлүн сурайынчы, кана канча жарандар, мисалы биз ар бир милдеттүүнү киргизебиз атат, түшүндүрүү иштери толукканы жүргөн жок. Биринчиден, экинчиден элдин ишеними жок. Эмне үчүн мисалы Россия, мен мына силерге келээден мурун мен 70%-тен ашык сообщение жөнөттүм Россияга, башка мамлекеттерге, Кыргызстандын болоңгурчуна. 80% ишеним жок деп атат. Биз ишенбейбиз ошо. Себеби компаниялар. Ооба, себеби жеке компания эртең бирөөсү банкрот болуп кетип кала турган болсо, кебеге сакчыга ким жооп берет? Аркасында курулуш компаниялары жооп бере албаган, а буларга ким кепилдик берет? Анан сырткарыдагы мисалы Россияны карап көрө турган болсоңуз, азыркы күнү 18 000 төлөйт компания. Анан ошол эгерде мурда ДТП болуп кала турган болуп, машина аварияга туруп турган болсо, анын көлөмү көбөйөт. Туура айтып атат, ошол ичиндеги жарандарга алып бараткан адамдар майып болсо, анда төлөп берет. Ой, милдеттүү, ал жакта бул баардыгы жолго салынган. А бизде кагаз жүзүндө салынган да. Бул канчалык деңгээлде иштейт? Болсо өкүл айтпайсынчы, канча статистика. Статистика өзүн ачычы, канча машина жабыркан. Мына азыр мен келесем айттым, мына маршрут айдасак, былтыр бир машина маршрут өрттөнүп кетип, ичиндеги жаранда жаракат болду. Чарчап жүрүп, кагаз толтузуп өндүрө албай койдук деди. Мына өндүрө албай койдук биз дейт. Хотя бизди милдеттендирип атат деди, ошо машина, баягы эл ташыган маршруттун адамдары, таксиде шопурлар айтып атат мага.
biz alalba koyduk. Ha bu cönöllü bir kampanyalar oldu daha. Kanayım oşol düşünür işte. Turay da oşol prava verip kan maçtan afam dedi otkan cedi. Aysalasın vardı sıra oşol dedi oturat düşünür. Ben bilişim gerek. Kanday oşol dedi emni olot kanday olot. Na bul aytodat. Şo avariya düşüp kalat dedim. Kırsık köp bolu da jolu tura. Dana dem oşonun bar gepildik bolala o. Oşol jerge ger özü oğanı gelela o. Anan alın bul dağı bular da jakşı nese eken bular straf bastırıp tirtebiz anan may kızmatkerleri strafın tura surat surat eken. Bularga milletin jüktetodat. Kana straf oğan baru jok bu. Emne üçün jok dep. Ana bir gün andı olur olmazsa mamlaket arkasında bir gepildik baş gerekti. Aslan beni taşmat bürünün ceke firmasını kim gepildik böyle? Benim zalim ben ceke işem beyim. Anan göre özüm meselem özüm çeşip kete örgenim böyle bana cengil olur dedi. Şey demek işelimden yoktu. İşelim yok ana düşündür işte de tolukkanı cürgün yoktu aytalam. Adalet Mirza aytsaңыз экономист катар ушул нерсеге кандай карайсыз? Биз акыры ушул милдеттүү камсыздандырууну киргизишибиз керекпи? Бул керекпи бизге? Бул боюнча эң алгачкы ирет ошол жеке менчик укугу жөнүндө айткым келип атат да. Биздин мамлекетте 3 укук баягы түрү каралган. Бул мамлекеттик, жеке мамлекеттик менчик, муниципалдык менчик анан жеке менчик деп. Анан менчик укугу баягы кол тийгис деп атпайбы? Менчик укугуна ээ болгон адам өз мүлкүн каласа бирөөгө белекке берет, каласа жоготуп жок кылып койгонго да укугу бар да. Ошол сыяктуу өз мүлкүн, өз акчасын сатып алган мүлкүн каалагандай тейлөөгө дагы уруксат берилген да. Анан бул жерде биз мажбурлап туруп, сенин ошол мүлкүң бар экен, сен ошого деген камсыздоо сөзсүз түрдө төлөшүң керек деп жолго салып атабыз да. Элдин аргасыздыгы да мен ойлоп атам, ушул жерден келип чыгып аткан болсо керек. Андан дагы камсыздоонун макул баасы канча болуп атат? Баягы эл көтөрө алабы ушуну? Экинчиден камсыздоого чогулган акчаларды кандай бөлүштүрүлүп атат? Кандай тартип менен ошол камсыздоо учуру келип чыкканда ошол баягы камсыздоо өз милдетин аткарып келе жатат деген суроолор пайда болуп атат да. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул талаш тартыш маселелер сөзсүз жер албай койбойт. Бирок мажбурлоо боюнча эми мыйзамдарга кабыл алынган мыйзамдарга тескери бирдеме айтышта кыйын экен. Мыйзам кабыл алынганды аткарышыбыз керек экен. Бирок ушул аткарып аткан мезгилде деле мисалы ойлоп атам, унаалардын баардыгын эле мажбурлоо жолу менен ушул камсыздоого койбой, муну категорияларга бөлүп, балким ушул эскилиги жеткен, аван булгаган унааларга киргизели. Ошодон түшкөн акча каражатын балким ошол машиналарды кийин утилизацияга кете турган кандайдыр бир төлөмдөргө кетирели. Андан сырткары эл ташыган жана башка ушундай коркунучтуу акыбалдарда иштеген оор техникаларды камсыздоо кылалы милдеттүү түрдө. Ал эми калгандарын элдин өзүнүн укугуна коюп койсо болмок да. Эгерде кааласа мен ошол мүлкүн фокусунан бир кандайдыр бир кырсыкка учураса, мен ошону камсыздап коюшум керек деген өз ыктыяры менен барып келишим түзсө бул туура болмок деген ойдомун да. Буга элдин аң сезими да кишине жетпей атабы деген да суроо жаралбай койбойт да. Мисалы ыктыярдуу койсок камсыздандырабы, камсыздандырбайбы деген да маселе чыгат да. Баягы эмне деп коет? Бизде кыргыз элинде 50 айбдан таланттуу эмеспи? Эл ичинде ушундай баарын билген, түшүнгөн адамдарыбыз көп. Ошондуктан ушундай баягы нааразычылык сөздөрү чыгып аткан ошондон болуп атат да. Аны чындыгын айтканда Бишкек шаарындагы ушул заводту деп билгенге караганда азыр айыл жергесиндегилер баягы көбүрөөк билип, көбүрөөк талкууга сүйлөшөт бул маселелерди. Ошондуктан мен ойлоп атам, элибиз бул жөнүндө кабары болсо керек деп эле. Бүгүнкү күнгө карата маалымат барбы автоунааларды камсыздандыруу боюнча? Мындай активдүүлүк кандай элдин арасында? Мына биздин компания мамлекеттик компания ушул 1 январдан бери 350 ашык машина келип автоунаанын ээлери келип ОСАГОдон камсыздандырып кетишти. Биз буларга бүгүнкү күндө жоопкерчиликти алып турабыз. Мындай анализ барбы ошол камсыздандырып аткандар кимдер деген? Эми кимдер? Жарандарыбыз биздин баардыгы эле. Жок, жарандар мисалы такси айдагандарбы? Жок, эми келгенде биз сурабайбыз эмне кыласың депчи. Биз автоунааны келди, машина кайсы типте машина, водителин стажы канча? Биз өзүбүздүн биз баягы аткаруучу органбыз да. Бизге кандай укуктук ченемдик актын түшүрсө биз ошонун негизинде ишти алып барабыз. Андын рамкасынан чыга албайбыз. Жогоруда Жылдызбек мырза айтпадыбы түшүндүрүү иштери боюнча? Сиздерде кандай жүрөт ушул боюнча? Негизи эле камсыздандыруу боюнча да? Түшүндүрүү. Автоунаа эмес, мындай элге түшүндүрүү иштери кандай жүрөт? Негизи баягы мен өзүбүздүн компания жөнүндө айтайын. Биздин компания 2015 жылы мыйзам кабыл алынган. Турак жайларды өрттөн жана табигый кырсыктардан милдеттүү камсыздандыруу боюнча. Ушул мыйзамды ишке ашырыш үчүн мамлекеттик камсыздандыруу уюму түзүлгөн. Бүгүнкү күндө биздин ар бир областта филиалдарыбыз бар. Ар бир райондун администрацияларында инспекторлорубуз бар, страховой. Айыл өкмөттөрдө агенттерибиз бар. Биздин ушул жергиликтүү жердеги региондогу кызматкерлерибиз сельский сход болобу, коллегия болобу, кандай гана чогулуш болбосун
barlık şaka barıp belge kamsızlandıru madaniyatın kötürü boyunca düşündürüşleri baymabay jürüp durat. Andan sırtkarı mına biz biyaktan sentralini aparıp baymabay telekanallarga çıkıp atabız. Bolgon mümkünçülükte paydalanıp kamsızlandıru boyunca düşündürüşlerin turak jay boyunca jürgüzüp kelgenbiz. Birinden baştap Asaganda koşup düşündürüşlerin aldığa jıldırıp atabız. Ошол эле убакта регионалдык телеканалдар менен дагы биздин директорлор филиалдын чыгып байма-бай түшүндүрүп атышат. Андан сырткары соц роликтерди кой берип атабыз. Эми билем мен кызыккан киши, угам деген киши, көрөм деген киши издесе маалымат бардык жерде бар. А негизи канча түрү иштеп атат азыр бүгүнкү күндө камсыздандыруу? Негизи камсыздандыруу ыктыярдуу жана милдеттүү болуп экиге бөлүнөт. Мен азыр айтып берейин. Турак жайларды камсыздандыруу, автоуна бул кирди. Өзүнүн ден соолугун адам камсыздандырып койсо болот, каалаган мал мүлкүн камсыздандырып койсо болот. Анан жана оор жүк ташыгандар өздөрүнүн жарандык жоопкерчилигин камсыздандырса болот. Жүргүнчүлөрдү ташыгандар өздөрүнүн жоопкерчиликтерин, иш берүүчүлөр жумушчулардын алдында өзүнүн жарандык жоопкерчилигин камсыздандырса болот. Ушундай түрлөрү бар. А бизде негизи азыр мен кайра эле ошол суроону бергим келип атат да, негизи эле ошо камсыздандыруу боюнча мындай элдин ичи элдин арасында активдүүлүк кандай? Ошол эле өмүрүн камсыздандыруу жана башка. Мен мисалы ай өзүм айылым ооруганда же эки жака чыкканда сурасам, турак жайды ушул биздики эми основной направление ушунда. Сурасам элдин баары айтат да, ооба угуп атабыз, көрүп атабыз. 80% билет турак жайды камсыздандырыш керек экен. Бир жылга айылда 600 эле сом экен. 500 миңге чейин берет экенсиңер, алгандарды көрүп атабыз. Жакшы экен деп анан камсыздандырдың беле десем, жок ошону кылып коюшум керек эле, бирок бар элекмин деп баягы моюн жар бербейт да кичине баягы башка келмейин баягы эметпейт атат окшойбуз да. А кээ бир учурларда болуп атат, мына бир айылдан үйүн шамал болуп крышасын учуруп кетти. Кошунасы бизден акчаны алып атат компенсацияны, кенемтени. А кошунасы камсыздандырбай болгон, ал албай калып атат. Анан өкүнгөн учурлары да көп да, камсыздандырып койсом болмок экен дегенчи. Пайыз менен айта алабызбы бүгүнкү күндө канча пайыз турак жайлар камсыздандырылган деген нерсени? 10%. Кыргызстан боюнча. Кыргызстан боюнча. Адилет мырза, ушул жогоруда Жылдызбек мырза айтпадыбы, баягы элдин ишеними жок компанияларга деп, же эмнеден улам ушундай ишеним болбой атат? Ошол эле өкмөткө деле ишеним болбой келгенде буга чейин. Биринчиден бул камсыздандырууга төлөнгөн акчалардын бардыгы ошол камсыздандыруу компаниянын гана баягы казынасына келип түшүп атпайбы? Бул мамлекеттин казынасына түшкөн жок да. Баарыбыз билебиз, салыктар төлөгөндө кыйналып болсо дагы төлөйбүз, бирок билебиз бул мамлекеттин казынасына түштү. Бул жерден ошол эле биздин жанагы бюджет тармагында иштеген мугалимдер, врачтар, жолдор, көпүрлөр, пенсиялар деп билебиз да. Ал керек экенин билебиз, төлөп атабыз. Ал эми камсыздандыруу компаниясына мажбурлап төлөгөндө ал мамлекетке түшпөй эле ушул частный компаниялар менен бир ушул мамлекеттик ишкана бар экен, ушулардын эле казынасына түшүп атпайбы? Анан бул акчаларды булар кандай колдонуп атат? Туура колдонуп атабы, убагында берип атабы? Суроо туулат да. Ошондуктан баягы ишеним жоктук ушундан келип чыгып атат. Биз баягы мажбурлаганда алып келип туруп акча каражатын баягы билип билбегенде бир компанияга алып барып төгүп атабыз да, ушундай айтканда. Анан мунун канчалык деңгээлде ачык айкындыгы акчаларды туура колдонушу боюнча суроолор пайда болот. Бирок дүйнөлүк практикада бул колдонулуп атат да, э? Дүйнөлүк практикада башка өлкөлөрдө механизм туура эмес болуп атабы бизде? Кээ бир мамлекеттерде мажбурлоо түрүндө ошол автоунааларды киргизген. Бирок чындыгында бул баягы укуктук негизди карай турган болсок, бул өз ыктыярдуу болуш керек. Себеби дегенде ошол мүлктүн жоголуу жоготуп алуу коркунучу ошол мүлктүн ээсине гана кызыктуу да. Ошондуктан мен бул мүлктү жоготуп албайын деп туруп, эгер кызыктар болсо камсыздандырып койсо болот. Мажбурлоо кандай болуп атат? Эгерде мисалы ошол мүлктү колдонууда кандайдыр бир баягы коомчулукка терс таасирин тийгизе турган көрүнүштөр пайда болуп келиши. Мисалы эл ташыган жөнүндө айтып атпайбызбы? Эл ташыган унаалар ал сөзсүз камсыздандырылыш керек. Ошол сыяктуу оор техникалар мисалы иштетилип жаткан бардыгы деген жокпун, мисалы балким баягы бийик имаратка көтөрүп берген жана кран деп коебуз, ошол окшогон эмелерди страхование өткөрүш керек сөзсүз түрдө. Ал эми жеке унааны аны өз ыктыярдуу болуш керек да чындыгында. Ушул нерсени кантип мындай калыптандырсак болот камсыздандырууну? Ошол эле механизмдер боюнча, ошол эле элдин мындай түшүнүгүн кеңейтүү, маалымат алуу боюнча? Эң башкысы бул азыр элдин аң сезимде мындай болуп атат да. Бир эле машы бул страховой, бул автоунааларга страховой милдеттүү эмес, фомс дагы милдеттүү болуп атпайбы? Бир адамга бир үйгө 1,5 миң, бул дагы милдеттүү түрдө болуп атат. Андан башка да жол көрө да кымбаттай деп атат.
Başka nesnede içken su az musul, musul kalkınma değil de oylan odattı. Kayaka ver odası. Bunun için bugün günden gün güne kımmatta para odattı. Vardık nesnedeyken oyge de odattı. Ha bir ok misal, Rasyalı'yı aytalım, ben de migrant olgum ben. Rasyalı aratkan da sağız başına aydayım bizden kalaydı. Gelesin sıra strahoy var, anan bir nesnesi bana geçirip koyuyorsunuz. Ben çündür işleri degen nesnenin ben emniyetine aitmaksımın. O şöyle strahoy kampanya, ben bir yol görgün yok mu? Bir avariye ol, bir televizyonu gösterip var, tartıp gelip bana o jarakat bulganıken, o kişiye Ahmet deyince taşma deyince kişiye jarakatken şunun balistadasını tölöperi otağız degen bir misal oldu özü. Bizim de ben görgün yok mu? Ce maçtasın bir grup etkeni kendine at sottun sot koçup bakalar gelip, gayın kız matkeler gelip, kanaydı bir uçurlar da ekosiyoloji olup, al, al albaya kalan uçurlar, azap tartkan, Facebook'tasanız köpçülük uçunday, emin edin, cazı odat, ben şunday olgam, al albaya kalan uçurlar olurdu. Özün cüzün gösteriş gerek de. Arasya'da emişin odat, barganda sırasıyla edat, gelgene gelip harap durup, al bolsa anın emesinde tölötüp verip, cara cavurkanın içinde pasajırları olsa, anı kız, adede taksilerin adeden özünce tarif var. Bu adede tarif hoşunda olmuş gerek. Anam bunlar gösteriş gerek de işin söz belenmez. İş bilen gösterse yelde görgün, gözgün, görgün, gözüzgün işe işimiz gerek biz. Ben o şunu şuna açıyordum. Çündürü işleriz. Anan çündürü işleri bol bozat çündür. Tolay dolat anan. Men çıkı cönesin, akşan alı olsam. Ağzı kadarıyla yüz kuruluşkan kampanyaların kança sızılda bir gör otası da bu orun oru çündürlü. Taladan tapkan hazır aşıp taşkan elde akça yok. Bolgun temsil etti, bolgun bağırın, beri açat. Bakıl emi. Tolay dolat şu mamlaket çık, bir o şu pensiye, pasaya başka gidetken anı biliyoruz biz. Abi bu kayaktan bilesin kayda emine git otkanı. Açık aykındık, uşumu yoklanan bir misal gösterip bir iki önü gösterip gösterdiğiyle olup da anlaydı ben görgün yok mu? Gösterip koysun karışı. Bunda olgan iken bunu tölep verdik. Yolsa maçlasını onu da verdik. Bunun bir kısını falan iken tekil kılıp verdik. Bunda çoktu. Geçirip olsa. Abi, mamleket bozuk işte. Ardından sağında bir ağzından bir gepildik vardı. Şimdi garant mamleket degen de hoş gerekti. Abi cekeme çeke girmişenim. Şenim yok olup var. Кээ өлкөлөрдө мисалы ошол жеке менчик компаниялар деле мамлекет көзөмөлдөп, мисалы финансылык жактан көзөмөл жүргүзгөн практикалар бар экен да ошондой система болуш керек бир. Бар, бул туура эле. Эми бул алар көп жылдап иштеп жүрүп өзүнүн тажрыйбалык анан репутация деп коётго. Репутациясынын авторитети бар да, хотя ба биз билебиз бул манын акчасында, казнасында өзүнүн счётунда да көптөгөн акчасы бар. Миллионер булар ушундай кылсак деп коркпойт эме кыласты. А бизде бүдөмүк болот па? Биздин айырмабыз ошол. Ал жакка мисалы Асага десең, мисалы Сергей Чимечи компаниялар деле бар. Аларга ишенесиң, алар бай компаниялар да, коркпойт. Берет эме кылат, алар бир машина ошонун тур 18 000 тонн бир машина көтөрүлдү азыр страхование. Ал билет. А бул анан айтып атышат, чексиз деп коёт экен, бир машинаны бир бала айдаганга шаардын ичинде айдап жүргөнгө деп болот да. Бизде деле ошондой, ошондой варианттар түрлөрү бар экен да, чексиз болот экен айтап жүргөнгө же өзүңө деп страхование алар коркпой беришет да. Билет алар, а мен мындай болсом şunu olup giden, ikinci avarya kılgan gazılışlar hareket kılışlar. Sebep avarya kılgan dardıkın, en birlikte bazı ağa çık olup da, Karaganda anı, anıkı göğürük olup olup. Anan hareket kılat da, koy, akırın kılayın, mayzanı tazılayın, yol recesin, o saktağınca hareket kılgan kılışlar. Daha biz de göre otası koyup, açsan öyle avarya, avarya, avarya. Anan bir stakoy kampanyalar barıp, bir önce anda turganın bir görgün yok bunda. Koşul boyunca, koşacağınız var mı? Bir koşum çalıp koyunca. Деги эле жалпы караганда алынган, кабыл алынган мыйзамдар эл тарабынан колдоо баягы көрсөтүлмөйүнчө иштебейт да. Да ар кандай мыйзам кабыл алынышы мүмкүн, бирок эл колдобосо ал мыйзам иштебей калат, аткарылбай да калат. Мисалга алсак жана түкүрбө деген мыйзам. Штрафтарды кой деле эл кабыл алган жок, ошон менен баягы штрафтардын көлөмүн да кайра карап чыгуу маселеси туулду да. Ошол сыяктуу эле бул баягы мажбурлап туруп анан кийин камсыздолуңду элге төлөтөм деген маселе азыркы кыйналып турган баягы экономикалык оор абалда кыйын болот эле да. Андан көрө камсыздоо керек болсо анда жакырчылыкка каршы камсыздоо ойлоп таппайлыкпы? Же болбосо эттин баасынын өсүшүнө каршы бир камсыздоо таппайлыкпы? Же болбосо кандай деп айтат, жанагы балдарыбыз мектепке барат, жакшы билим албай калып атат, ошол жаман билим алуусуна камсыздоо албайлыкпы? Мисалы ойлоп таппайлыкпы? Ушул баягы элдин көйгөйүнө керектүү гана маселелерди камсыздоо болсо, эл колдоп берет эле деген ойдомун да. Ал эми баягы эгерде мунун жыйынтыгын көрбөй жатсак, бул акча каяка барып эмне болуп калгандыгын түшүнбөй жатса, элде дагы баягы нааразылык сулуулар туула берет. Анан мыйзам кабыл алган күндө деле баягы каршы пикир айтыла берет деген ойдомун да. Жогорудагы суроолорго Нурсултан мырза жооп берет болуш керек э. Бүгүнкү күнгө чейин ошол эле турак жайды, ошол эле автоунааны канча суммага баягы камсыздандырдыңыздар? Баягы каржылап бердиңиздер. Байкеге мен чыкканда сизге көргөзүп берейин, биз баягы берип аткандардычы. Мына бүгүнкү күнгө чейин ушул 2016-дан бери 781 жараныбызга 73 миллиондон ашык акча каражатын биз төлөп бердик да. Анан мен азыр мына салыштырмалуу айтайын да. Турак жай менен АСАГАны. Турак жайды мисалы адамдын биринчи ден соолугу, андан кийин эле турак жайы да. Анан турак жайын
bir жыл 600 сом төлөп, анан табигый кырсыктардан өрттөн камсыздандырып койсо, бул 600 сом бир жылга ал өзүнүн турак үйү, өзүнүн турак үйүнө кам көрүп отурат да. Мына бул элге керектүү мыйзамбы? Керектүү мыйзам. Эл муну колдонуш керекпи? Мындай мүмкүнчүлүктү сөзсүз түрдө колдонуш керек. Ал эми шаар жергесинде 1200 эле сом болот. Бул квадратурасына карабайт. Ошол эле убакта биздин жоопкерчилик 1 миллион сомго чейин болот пай. Биз мына төлөп берип атабыз. Элдер алып атат. Рахматын айтып атышат. Бул элге жагып атабы, жагып атат. АСАГО деле мисалы мамлекет мыйзамына киргизип атканда эми мамлекеттик жетекчилер деле элди ойлоп туруп ушу элге пайдасы жете турганын көрүп туруп анан киргизет да. Мисалы АСАГОда деле ошентип жана кырсыктагандар жылдап соттошуп баягы ден соолугу калыбына келбей майып болуп ар кандай адамдар көп да. Ошол учурда мисалы жалгыз водитель күнөөлүү тарап андай сумманы көтөргөнгө анын мүмкүнчүлүгү жок. Ошон үчүн бул дагы АСАГОдагы ушул элдин карапайым элдин жардамына пайдасына тийсин деп ушул киргизилген мыйзамда. Ал эми акча боюнча баягы эч ким көзөмөлдөбөйт, карабайт деп отпойбу? Кыргызда жакшы сөз бар ашар деген. Мына ушуну ашар деген сыяктуу эле түшүнсөк болот да. Мисалы 1200-дөн буга чейин 600 сомдон биз чогултуп келдик ар бир турак үйгө. Ошол акча бизде турат. Анан каякта бир крупный бир кырсык болуп кетсе жер көчүп кетеби же жер тиги жер титирейби же өрт болобу же катуу шамал болобу же чагылган түшсө дагы үйүнө биз төлөп беребиз да. Ошондой учурда баягы жардамга муктаж болуп турган жарыбызга калган адамдардын акчасы ошол чогулуп барып жардамы тийип атат да. Бул дин менен алып караганда да соопчулук иши да. Ал эми акчалар боюнча биз мамлекеттик уюм ушул премия деп коебуз, страховый премия деп коебуз, булар чогултабыз. Чогулгандан кийин бизди ишмердүүлүгүбүздү жыл сайын счетный палата текшерет, эч жака налево направо кетпейт, бул элдин акчасы. Эгер артып кала турган болсо биз дивиденд катарында кайра өкмөттүн бюджетине төгүп беребиз да. Негизи биз ошол эле башка өлкөлөрдө мисалы өмүрдү камсыздандыруу деген бар. Бизде буга чейин мигранттарды өмүрүн камсыздандыруу деген демилгени көтөрдү эле. Менимче алда ишке ашпай калды окшойт э мигранттардын өмүрүн камсыздандыруу боюнча. Бир кезде айыл чарба министрлиги агро камсыздандырууну киргизүүнү демилгелешкен. Ушундай эми мындай эгерде механизмдерди туура болсо мындай элдин жашоо шартына ылайыктуу камсыздандыруу мындай мүмкүнчүлүктөрү болсо бул нерсени киргизиш керекпи? Биз милдеттүү болбосо дагы мындай ыктыярдуу түрдө. Сөзсүз түрдө камсыздандыруунун канчалык көп түрү болсо биз иштесе ал эл үчүн жакшы. Бирок мажбурлоо деген нерседен качышыбыз керек да. Мажбурлоо кандай учурда болот? Жана коомго зыян алып келе турган коркунучтуу рисковый баягы немелер бар да, зоналар. Ошолорго мисалы турак жай боюнча турган болсок, биз билебиз Кыргызстандын кайсыл аймактарында көчкү жүрүшү мүмкүн, кайсыл жерде жер титиреши мүмкүн. Ошол жерлерге да мажбурлап киргизсеңиз болот, потому что ал жерге эртең жер титиреп калса коркунучу бар. Ал эми андай коркунуч азыраак болгон жерге эмнеге мажбурлап атасыздар? Биринчиден. Экинчиден биз жанагы имараттар боюнча анчалык камсыз кылгыбыз келсе жөнөкөй карапайым элдин турак жайы эмес, жанагы ишмердүүлүккө колдонгон имараттарын албайсыңарбы? Ал ишмердик колдон пайдаланып келип атабы, ошону камсыздагыла. Уна колдонулот э. Пайдаланып келген бизнес үчүн колдонгонубабы, аны милдеттүү камсыздагыла. Ал эми эптеп кыбырап жүргөн эмесин алып эмне кыласыңар? Ошол болуп атат да, мажбурлоо жагы болуп атат. Кааласа өз каалоосу менен барып камсыздап алсын, бирок мажбурлап алсын. Ошол маселе. Турак жайда мажбурлоо жок эч кандай. Биз ушул элге түшүндүрүү иши менен гана жумушту жылдырып атабыз. Бирок мен өзүмдүн баягы байкашым боюнча бул эл туура түшүнүп туура кабыл алып баягы жылдан жылга өсүш болуп атат да. Анан ар бир бизнес структураларга дагы ал добровольный деп коет, ыктыярдуу камсыздандыруу. Аларды ыктыярдуу камсыздандырган биздин баардык сеткалар бар. Жок, ошолорду милдеттүү кылса ошондой механизмдерди Адилет мырза айтып аткандай механизмдерди иштесек болобу, болбойбу? Эми мындай категорияларга бөлүп мен айтып атпаймынбы, биз аткаруучу органбыз. Бизге кандай ченемдик укуктук акт түшүрсө биз ошонун негизинде иштейбиз да. Анан эми АСАГО мен карап көрсөм Америкада мындан 100 жыл мурун ишке кириптир да. Европа мамлекеттеринде иштеп атат. СНГнын баардык мамлекеттеринде иштеп атат, бир гана бизде жок да. Анан АСАГОны алар киргизип, алардын баары эле келесу, анан биз эле акылдуу болуп АСАГО кереги жок деген дагы болбойт да. Алар дагы ушул пайдасы бар экенин, ушул керектүү экенин баягы билип туруп анан киргизип атышат да. Анан эми жаңы киргенде баягы ар кандай мнениялар болот, ар кандай ойлор болот, кемчиликтер болушу мүмкүн. Анткени бул жаңы да. Муну биз ошону туура жеткизип, туура түшүндүрүшүбүз керек да. Кечиресиз, бул ал өлкөлөрдө баягы АСАГО баягы кирген деп атпайбызбы? Бирок ал жерде ушу автоунаа алуу үчүн атайын шарттар түзүлгөн да.
Zavuttun bağısı var, janandai subsidiyası var, uzun müddetke bölüngen, leasingke bergen şartlar var da, alar bayağı akça şoğulpayla aylığının kandayır bölügün töle böyle 10 yıl 25 yılga avtonu alıp Asagas'ını töle piştey veret. Asagan ne için alı otat? Потому что bular деген акчасын дору бизге кошумча сатып алган жок. Булар узак мөнөткө алып атат да, бөлүп-бөлүп. Ошол учурда муна кырсыкка учурабасын деп булар Асагага киризип коюп атат. Ал эми бизде андай эмес да. Бизде деген кай жерге барсаңыз, өтө кымбат пайыз менен пайыз алсаңыз эле акчасын дору төлөп атпайсызбы? Демек бул жеке мүнчүк өттү да. Анан кандай кылып мажбурлап атабыз? Биз андай эмесе керек эле ошондой шарт түзүп берели. Элдер дагы ошентип калаган машинесин жаңысын, эски машине эч ким айдагысы келбейт. Баарыбыз электрик айдагысы келет. Акчабыз жетпей атпайбы? Андай мамлекет шарт түзүп берсин, Асагасын да төлөйлү. Шашпай айлыгыстан төлөп анда кутулайлы бардыгынан. Анда шарт жок болот пай. Негизи кыргызда ба кырсык Кашкабактын ортосунда деп айтылат эмеспи? Ошол эле бизде эми Борбор Азияда Кыргызстан баягы сейсмологиялык жактан мындай коркунучтуу делген баягы өлкө катары эсептелет экенбиз. Ошол эле учурда эми чындап эле кырсык айттырып келбейт. Бул нерсени биз элге кантип жеткиришибиз керек? Мисалы ошол эле турак жайды камсыздандыруу боюнча же баасын арзандатышыбыз керекпи? Турак жай боюнча бул мурдатан эле калыптанып келеаткан нерсе да. Мисалы бизде Судакта баягы биринчи жер үчөнү биздин айылда болду. Ошол жерде тоо көчүп сүрүлгөндө ошол жерде эмчесине заключениясы менен берет булар. Ошо калыптан камсыздандыруу болду. Ошол жерде келгенден элдерге көчүрүп ошол үйлөрүнө төлөп берди. Бул жакшы нерсе. Бирок айта турган нерсе мына айтып атпайбы бардыгын деп. Сиз туура айтыңыз, Кыргызда сейсмолог өскөн борбору да. Туура айтып кайсы жерде жер титирөө болот, кайсы жерде ташкын болот, башкасы болот, тоо сүрүлөт. Биздин баары көпчүлүк элдерибиз тоого жакын жайгашкан да. Анан багытын көп жерлерди мен карап калдым. Кээ бир учурларда страховка компанияларда карап туруп, эгерде ошонун үйү жаракат алса, албай койгон учурлар болгон да. Страховать этпейчи, а бул эртең болуп калса деген булар көбүнчө көпчүлүгүндө мындай таза турган үйлөрдө эмелер көбүрөөк страховка эткенге аракет кылышат көпчүлүгүндө. Эми баардыгында эле көчкү жүй боло бербейт да, мисалычы баардык ошондо бир айылдай туруп калган акчалар мамиленин фондунда калат да, сөзсүз түрдө туурабы. Ооба, мен деле бир кезегинде барып ошо 600 сом төлөп келгем. Ооба, кой элдин калбайбы, ким баягы айтып болбойт деп мен да төлөгөм. Бул эл туура эле түшүнөт мындай нерсе. Мына жигит туура айтып атат, ошол биздин үйүбүз, бул өзүбүздүн жашап аткан нерсебиз. Анан ошондой мисалы иштеп атып мына ошол парк маркеде жүрөсүз, ашкана ошого окшон табилди элди багып аткан жерден эле страховать этсе ушул деле туура болот дейм да. А үйдүн эмеси туура эле. Анан мен дагы бир жолу айттым, эмне үчүн этаж үйлөрдү страховать этпейсиңер дедим. Этажды страховать этпейсиңер. Страховать этебиз. Этаж үй биз сунуштадык, болбой койду. Жок, болбойт деп койчу. Жок, этаж үй айырмасы жок. Жок, бизге ошондой жооп берди. Мен себеби мен мына аксакалдар комитети төрагасы болуп турдум, депутат болдум, ким үчүн болсок айтышты биз эме кылбайбыз. Анан да сизге айтып коеюн мына бизде айыл өкмөттө бир үйөр төнүп кеткен страховка компания келгиче биз өзүбүз депутаттар чечим кабыл алып туруп 30 000 биз өзүбүз эмебизден төлөп бердик. Биз эмне кандай эч кандай эмеси жок эле, страховой жок эле. Бул себеби ал жерде да жергиликтүү эмелерде иштеп атышат, иштеш керек да. Эң башкысы ошол маалымат айыл сходтордо айыл өкмөт депутаттары бар, жарандык актив эмелери бар, ошолор менен биргеликте бул нерсени туура элге туура түшүндүрсөң эл акылдуу, эл баарын түшүнөт, эл билет. Бирок ошого баягы чама болбой атат да, мына туура айтат. Биз каягыбызга жетише албай атабыз да, себеби баардык нерсе мына тамак аштан баштап баардык эле кымбаттыгына байланыштуу элдин чамасы жетпей атат. Анан бүдөмүктө болуп атабыз да, эртеңкиге бүдөмүк болуп атабыз, кандай болуп кетет деп. Сиз баягы эме да, мен бир кошумча кылып кетейин, ушул айылда мындай биздин абазда болгон авторитеттүү кишилердин, баягы мугалимдер, биздин айылда жергесиндеги интеллигенттер ушулар болуп эсептелинет да, сиздер дагы ушул жардам берсеңиздер элге туура жеткизипчи, бизге да жеңил болот эле да. Потому что баягы бир карама каршылык болгон жерде эч качан баягы жылыш болбойт да. Ушуну баягы чогуу бирибизге туура түшүндүрүп, баягы пайдасын туура элге жеткизип, анан эл дагы билет биздин эл кыйын, акылдуу эл, бат эле түшүнөт да. Биздин максат дагы ошол, мисалы мен бир кошумчалап коеюн. Бул турак жайдагы соц проект да. Бир жылга 600-1200 мындай тариф дүйнөдө жок, бизде эле бар да. Анан Асага деле ушул сыяктуу, потому что Асага мисалы камсыздандыруу компаниялары алар мындан пайда деле көрөбүз деп ниеттенбей эле, наоборот аларга жакпай турат булчу. Бизге мисалы бул риск көп болот, чыгымы көп болот деп аларга деле жакпай турат. Алар деле кызыктар эмес, бирок мамлекет элди ойлогон үчүн муну киргизип атат да. Милдеттүү түрдө жанагы тарифи аз болуп атат да бияктанчы. Мына Россияда сиз билесиз 15 000 чейин төлөйт, бизде орточо 2 000 Асага. Мен айтып коечу, мына мисалы кечирип болсо мына этаж үйлөрдү куруп атпайбы менчик компания? Карап туруңуз, мен мына жай былтыр дебатка барып калдым мына Ихлас компания төрайым менен. Бир кишини эшитип келипти, бир айсы жанында турат. Ошол реклама кылып атат, тигиси айтты мен үй алдым, акча кылды, мен үй алдым деп элди агитация көрдүңүзбү? Элди кандай тартып атышат.
Бул элементарный нерсе да, эли көргөн нерселерге күчөнүмдүү көрүнтүргөн жылдыздуу адамдарга шен күчөнгүсү келип атат, көргөн көзүнө болуп атат. Ага айга эмне менен бүтөт? Ошондон АСАГАда отуп, башка нерседе да отуп, бир примерине мындай башкаларга мисал болуп турган кылып көрсөткөзүм да 700 мен деле билбептирмин. Мен билбептирмин чын эле 700 кандай учурларда болгон, кимиси байызада бара коюп. Азыр технологияны биз түндүк эме системасын чыгартпайбыз. Бадыны элдин баары телефон менен колдонот. Ошондон муну чыгарып койсоңуздар А бартырбай дейм, бизден ишеним болуш керек дейди. Ошо камсыздандыруунун жолдору, камсыздандыруу алуунун жолдору тууралуу сурайын деп атам да. Кандай жол менен ала алышат? Жогоруда Жылдызбек мырза айтып атпайбы? Ар бери жүгүрдүк, анан турак жай боюнча. Негизи эле камсыздандыруу ошол эле АСАГА боюнча, турак жай боюнча. Турак жай боюнча эгер жаратылыш кырсыгы болуп кетсе, акимиятта ушул баардык министерство ведомствонун өкүлдөрү кирген комиссия иштейт, жарандык коргоонун комиссиясы. Алар ошол кырсык болуп кеткен жерде ошону ушул жерде ушунча күнү саат мынчада кырсык болду деген заключение жазат. Биз ошол документти алып туруп эле ошого таянып туруп биз өзүбүз барып жеринде көрөбүз. Биздин сотрудниктер барат, көрөт, видео, фото фиксация кылат. Анан биздин өкмөттүн токтоо менен бекилген методика расчет бар, ошого салып туруп эле жаранга баягы биздин максатыбыз ыкчам өз убагында даректүү жардам берүү болуп эсептелинет. Ошентип жардам беребиз. Эгер өрт болуп кетсе Пожарный служба келет, өрт болду деген справкасын жазып берет, ошону алып кетебиз, калганын өзүбүз даярдайбыз, өзүбүз жардам беребиз и кенемтесин төлөп беребиз. Ал эми АСАГАда болсо, мыйзам да ушундай экен. Кырсык болду, кырсык болгондон кийин ошол жерге маи кызматкерлер сөзсүз барып туруп, аны фиксировать этет, өздөрүнүн процедураларын жүргүзүп бүтүрөт. Анан ошол документти алып туруп, анан биз төлөмдөрдү жүргүзөбүз да. Канча убакытты талап кылат? Эми КАИ кызматкерлери канча күндө бүтүрүп берсе, биздики андан кийин бат эле кетет. Үйлөрдү канча миңге дээрет каржылап берет аягы ошо суммасы канчага дээр мисалы? Биздин айылда 500 миңге чек бар да силерде. Ооба, 500 миңге чейин. Эгер үй толук жарабай калса 500 миң алат айыл жергесинде. Шаар жергесинде 1 миллион сом алат. Ал үйдүн көлөмү, башка нерселери мындай абалына каралабы? Мен айттым, квадрат туурасы эчтеке каралбайт. Айылда же шаарда жайгашкан эле болсо болду. Мисалы айылда 2 комнат үй болобу же 5 комнат үй болобу же 2 этаж үй болобу 600 сом төлөйт. Шаар жери 1200 да. Адилет мырза, эми биз азыр камсыздандыруунун түрлөрү жөнүндө айтып атабыз жана автоунааны камсыздандыруу эми бул мындай милдеттүү болбош керек, ар кимдин менчиги деп атпайбызбы? Бирок ошол эле учурда жанагы мигранттардын өмүрүн камсыздандыруу, анан биз агрардык өлкөбүз, ошо агро камсыздандыруу деген нерселерди киргизсек болобу деген дагы ой келет да. Анткени көп учурда бизде азыр базар экономикасында жашап атабыз, дыйкандарыбыз мындай өзүнүн эмгеги акталбай калган учурлар көп болуп атат да. Бул жаратылышка байланыштуу нерсе. Туура айтып атасыз. Азыркы учурдагы мыйзамдар камсыздандыруу боюнча ошондой продуктуларды иштеп чыгып элге сунуштаганга толук мүмкүнчүлүк берет. Бул бирок биздеги камсыздандыруу компаниялары эмнегедир баягы ушундай риски көп тармактарга киргизге келбей атат да. Мисалы ошол эле баягы дыйканчылык тармагына мисалы түшүмдү камсыздап койсок болот эле да. Эгерде агро техникалык жумуштардын баарын өз учурунда аткарып, бирок түшүм ала албай калса камсыздоо компаниясы жок дегенде кетирген үрөнүн жана күйүүчү май чыгымдарын арка кайтарып алса болот эле да. Андай макул болбой жатышат да. Себеби дегенде бул баягы камсыздандыруу деле келишим, чын айтканда бул деле ыктыярдуу. Эгерде бир тарап макул болбосо экинчи тарап аны мажбурлай албай атат да. Ошондуктан бүгүнкү күндө мен билбейм бир дагы камсыздоо компаниясы ушуга макул болгон, жанагы түшүм дыйкандардын түшүмүн камсыздап бергенге макул болгон. А бирок мыйзамдар ошондой нерсени иштеп чыгып элге кызмат сунуштаганга бүгүнкү күндө толук жол ачып атат. Кайра эле баягы экономикалык абалыбызга байланыштуу болуп атабы же? Мен ойлоп атам, бул жерде ошол жанагы камсыздоо компанияларынын жеке кызыкчылыгынын жоктугунда болуп атат. Экинчи маселе жанагы биздин мигранттардын өмүрүн деп атпайбызбы? Ал боюнча дагы мындай укуктук маселе бар. Себеби дегенде мигранттарыбыз чыгып кеткенден кийин көбүнчө баягы башка мамлекеттин четинде жүрүшөт. Ал эми биздин баягы камсыздоо компаниясы Кыргызстанда турат да. Ошондуктан эгерде ал мигрант ошол барган мамлекетинде кандайдыр кырсыкка учураса, биздин камсыздоо компаниясынын ал жака жеткиликтүү жардам боло алабы, боло албайбы деген укуктук маселелер бар да. Ишеним. Андан көрө жанагы неме деп коет, жанагы орусча айтып элейин, пенсионный накопление деп коет атпайбы? Ошондой сыяктуу кылып неметсе, кайра келгенден кийин белгилүү бир бөлүгүн акча катары колдонсо ал туурараак болот го дейм го. Анан ошол жерге барганда деле Орусия мамлекетинде өмүр камсыздоочу немелер бар, компаниялар бар. Ошол жерге барып деле ошол мамлекеттин мыйзамдарына ылайык түзүлгөн камсыздоо компаниясына өз ыктыяры менен барып камсыздап алса болот. Мен айтат элем, бул жерде биздин баягы сыртка кетип бараткан жаштарыбыз келди, атайын баягы делегация түзүп, башка бир чет элдик мисалы
oyundarga, жыл болсом спорттук кандайдыр бир таймашуларга барып атпайбы биздин командаларчы. Мына ошолордун өмүрүн сөзсүз түрдө чыгып баратканда камсыздандырып коюш керек. Себеби дегенде ар кандай кырсык болушу мүмкүн. Муну милдеттүү түрдө жасап аткарыш керек деген ойдомун. Өлкөнүн экономика бюджети үчүн дагы кээ бир өлкөлөрдө бул жакшы механизм катары колдонулат экен да, мындай тажрыйба катары. Сөзсүз түрдө, себеби дегенде бул билесиң эң биринчи камсыздоонун келип чыккан максаты бул жанагы табигый кырсыктардан. Себеби табигый кырсыкта эч ким аны пландабайт да, ал баягы каалаган учурда болуп кетет, ошондуктан ушундай кырсык болуп кеткен учурда такыр эле урап калбасын, такыр эле баягы жакырчылыкка түшүп кетпесин үчүн ушундай камсыздоо компания өз кызматын көрсөтүп келет. Бул негизи жакшы нерсе. Андан сырткары жанагы өрт коркунучу, суу сел жүрүүсү жана башка маселелер каралган. Бирок билишим боюнча согуштук аракеттер жана жанагы элдин канадай тополон көтөрүлүшү маселелери, по-моему, бул страховой демеге кирбесе керек, кирбесе керек. Ошондуктан баягы суроо пайда болду да, Баткенде мына жергесинде көптөгөн үйлөр талкаланды. Ал боюнча менин билишим боюнча өкмөттөн түз акча бөлүнүп, бюджеттен акча бөлүндү. Мен камсыздоо компаниялар бул боюнча жумуш алып барган жок болуш керек эле. Ошол боюнча мен дагы сурайын деп атам. Негизи, ооба, ушул баягы элдер ойлоп өрт дегенде, баягы бизде көбүнчө короткий замыкание да, баягы кокустуктан короткий замыкание болуп кетип, үй өтүнүп кетсе биз баарына төлөп берип атабыз. Эгер ошол эле убакта жаран өзүнүн баягы кандай десем, одоно баягы шалакылык, ар бир адам болгондон кийин, аң сезимдүү адам болгондон кийин, мисалы үтүктү сайгандан кийин суруш керек. Газды көзгөндөн кийин өчүрүш керек деген бар да. Эгер ушундай шалакылыгы менен үйүн өрттөбөйсө өзү, анда төлөнбөйт. Анда төлөнбөйт. Биз мына короткий замыканын баарын төлөп берип атабыз. Анан согуштук аракеттер болсо, же техногенный бир взрыв болсо адамдын күнөөсү менен, же болбосо массалык тополоң болсо, ошентип жабыркаса бул бир жактын күнөөсү болот койбу? Ошол себептен бул мыйзамда камсыздандыруу окуясы болуп эсептелбейт да. Демек бизде Баткенде жабыркагандар, камсыздандыргандар бар беле үйлөрүн? Бар болчу, бирок биз мыйзамдын чегинен сыртка чыга алган жокпуз. Бизге бөлүнгөн убактыбыз азайып бара жатат. Жыйынтыктоочу сөз Жылдызбек мырза. Биздин максат да ошол. Нурсултан мырза айткандай, камсыздандыруу керекпи, элге кереги жокпу? Биздин жашоо шартыбыз үчүн канчалык маанилүү деген? Бул бир четинен бул туура эле камсыздандыруу керек. Туура айтып атат, кандайдыр болсо бул аз да болсо да мамлекет тарабынан, ошол компаниялар тарабынан ошого жабыркаган болобу, өртөнгөн болобу, башка ушуларда ошого аз да болсо көлөм көмөк көрсөтүп, жардам берүүнү ушунда. Бул мен каршы эмесмин, бул болуш керек, бул дүйнөлүк практикада да болуп келе жатат. Бирок эң башкысы бизде элде азыркы күндө ишеним. Эң башкы ишеним болуш керек, элди ишке ынандырыш керек, элди түшүндүрүштөн туура жүрүш керек. Анан элдерге дагы ушул маалымат каражаттарынан, жергиликтүү эл бийликтерин, активисттер дегендер бар, депутаттар бар, ошолорду ортого салыш керек. Анан сырткары дагы эң башкысы аны ошол кепилдиктерин биздин өзүбүздүн ден соолугубузга, өзү автоунабыз болобу, кепилдеген үйлөрүбүз болобу, кандай жардам, канчалык деңгээлде жардам берип атканын сөзмөн эмес, ушуну бир сюжет аркылуу, башка нерсе аркылуу көрсөтсөң эл уккан кулагын эмес, көргөн көзүнө да ишене турган ушур бул. Азыр техниканын өнүгүп жетишип турган ушуру. Ушундайды көбүрөөк жүргүзсөңүздөр, элибиз акылман, айкөл элбиз баарын түшүнөт деп ойлойм да. Ачык айкын э, жанагы ачык айкын болуш керек да, канчалык деңгээлде болуп атат деп. Мына мамлекеттик тарабынан ушунча камсыз кылды да, мисалы бир ушунча киши жаракат болуп больницага барып бир көрсөтүп, биз мына кылып атабыз деген бир учурларды мен көргөн жокпуз. Эл көрүш керек да, чындап эле ОСАГОдан ушундан жабыркаган экен машинадан, ушунун акчасын төлөп берип атыптыр. Биз азыр фомс жөнүндө сүйлөшө албай калдык. Фомстөндө айта турган сөздөр көп болчу. Анан ошол жөнүндө страховой боюнча ошол жабыркаган кишинин ден соолугун операциясына башкасына канча берет, эл көрүш керек да, билиш керек да. А биз унаа деген менен унаа эле айтып коюп элестетип атабыз. А жалпысынан ошо ичинде отурган пассажирлер, ошо алыскы жакынга бараткан адамдар кырсыкка учурап эмне айтып болбойт. Ошолор кандай мамлекет тарабынан ошол кепилдетин компания тарабынан жардам берет деген нерсени эл көрүш керек, билиш керек. Ошондо гана эл ынанат. Бирок кошумчалап камсыздандыруу бул туура айтат керек. Негизи байке туура, аябай туура баса белгиледиңиз. Мисалы бияктан ОСАГОдан баягы айдоочу күнөөлүүбү, күнөөлүү эмеспи, бирок ичиндеги отурган жүргүнчүлөр жабыркаса сөзсүз төлөнүп берилет да. Эгер мына инвалид алып калса, биринчи группадагы 200 миң берилет, экинчи группадагы инвалид алып калса 150 миң берилет, үчүнчү группадагы инвалид алып калса 100 миң берилет. Ал эми смерть болуп кетсе, адам өмүрү кыйылып кетсе 300 миң, анан ичиндеги кичинекей балдар жабыркаса дагы 200 миң берилет да. Анан ар бир ошол жактагы имуществого машиналар, автоунаалар жабыркаса 150 миңге чейин төлөнүп берилет да. Жыйынтыктоочу сөз Нурсултан мырза сизге. Негизи бул керек, страхование керек, анткени бул дүйнөлүк практика,
Mesela başka çet ülkelerden bilesiler. Her bir kıymılığında sırağı ayet etsin. Hemi bizim de elimiz şu tura düşünüp, özleri dağı kızıqtar bolup, her bir mızamdardı, her bir toktomdardı açıp, okup, karap, özleri, her bir saytka girseler var. Kızıqtar bolup, özleri dağı izi çayt etse düşünüp de, tura kendepçi. Anan elimiz şun tura düşünse de, oylayım, iyi, kaydı ger karavay. Өздөрүн ден соолугун кайда кир карабаш керек, өзүн турак үйүн кайда кир карабаш керек. Ага өзү кам көрбөсө башка бирөө келип кошунасы кам көрүп бербейт да. Сөзсүз түрдө камсыздандырыңыз деп айтам. Бул маданиятты калыптандырып өсүнүктүрүшүбүз керек. Адилет мырза. Кыска эле айткым келет, өз агасына каалаган бирөөнүн эшигин сагалайт дейт. Биз өзүбүздүн кыргызстандык ушул камсыздандыруу компанияларын ачып ошолорго өнөтпөсөк, анда дүйнөлүк башка чет элдик компаниялар келет, бул камсыздоо кирип кетет, мажбурлоо болуп калды да. Ошондуктан мен ойлоп отам, Кыргызстандын өзүнүн ушул камсыздандыруу компаниялары пайда болуп, ошолордун өркүндөп экономика салым кошуна кошулат элем. Бирок мажбурлоо жагын жана кээ бир көтөрүлгөн маселелерди бир аз да карап чыкса деген ойдомун. Механизмдерин, ишке ашыруу механизмдерин. Бүгүнкү программабыздын жыйынтыгында бул камсыздандыруунун кайсы түрү болбосун биздин жарандар үчүн керек. Бирок ошол учурда баягы элге түшүндүрүү иштерин, анан жанагы механизмдерин элдин жашоо шартына ылайыктап иштеп чыгуу керек деген бир жыйынтыкка келип программабызды жыйынтыктап атабыз. Урматтуу меймандар, сиздерге ыраазычылык билдирем, убактыңыздарды бөлгөндүгүңүздөр үчүн ийгилик каалайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушун менен учур маселеси программасын жыйынтыктайбыз. Аны мен Каныкей Бозгунов алып бардым. Амандыкта көрүшөлү.